Бул жумада атамекенче дагы бир депутатты камоо тууралуу мыйзамсыз сот чечими чыкты. Ленин райондук соттун судьясы Кубанычбек Касыбеков депутат Аида Салянованы үй мүлкүн конфискациялоо менен 5 жылга эркинен ажыратуу тууралуу чечим чыгарды. Бул чечимдин одоно мыйзам бузуулар менен чыкканы көпчүлүккө белгилүү болду. Сот Салянованы жана анын адвокаттарын жар сөз сүйлөтпөй айыпталуучуга акыркы сөз сүйлөгө мүмкүнчүлүк бербей өкүм чыгарып салды. Аида Салянова өзүнө карата кандай чечим чыгарын билген жана бул ал үчүн күтүүсүз болбосун. Муну тарых өз ордуна коёрун белгилеп, ал эми мыйзам бузуулар менен өткөн соттук отурумдар өкүм заказ экенин далилдейт деди. Это приговор, если будет приговор обвинительный, то это будет приговор не мне. Это будет приговор тем, кто это затеял, кто за этим стоит, потому что не сегодня, так завтра история обязательно расценит и обязательно даст надлежащую оценку всему тому беспределу, который творился все эти 4 месяца вот в этом зале судебного заседания. Соттун чечими күтүлгөндөй эле болду. Салянова 2010 жылы юстиция министри болуп турганда Максим Бакиевдин жакын адамы Алексей Элисеевдин адвокаттык лицензиясын мыйзамсыз узарткан. Элисеев ал лицензия аркылуу Латвияга адвокаттык контора, сайт ачып, материалдык пайда тапкан дейт. Бирок Алексей Элисеев мунун баары чындыкка карандабай турганын интернет аркылуу билдирген. Но по сути, если вы хотите услышать, то первое, да, значит, свой вид на жительство я получил в начале июня 2010 года, когда еще никакая лицензия возобновлена не было, да, как вы знаете. А вы спрашиваете, знакома ли я лично с Соляновой Аидой Жанжбековной, бывшим министром юстиции Кыргызской Республики, а ныне действующим депутатом Жугурт Кенеша Кыргызской Республики. Отвечаю, никогда я лично не был знаком с госпожой Соляновой. По фотографии я пытался вспомнить ее в то время, когда занимался государственной службой, когда вроде бы, как мне сказали, она тоже была то ли статс-секретарем, то ли заместителем министра юстиции Кыргызской Республики, но не смог вспомнить ее. 4 ай ичинде жүргөн соттук отурумдарга келип көрсөтмө берген күбөлөрдүн бардыгы Элисеевдин адвокаттык лицензиясын узартуу жараяны мыйзамдуу болгондугун айтып беришкен. Негизги күбө катары эсептелген мурдагы юстиция министри Жылдыз Мамбеталиева дагы лицензияны узартууда мыйзамсыз иштер болгон эмес деп айткан. Сот буларды эске алган жок. Если мы отказали в возобновлении действия, да. Ну я считаю, что нет. Потому что, как я уже сказала, законных оснований для отказа не было. Нарушением, я не могу сказать, какую статью бы мы нарушили, но возобновить по закону у нас были законные основания. Саляновнын сотуна экс-президент Роза Отунбаева, Жогорку Кеңештин депутаттары, белгилүү саясатчылар барып кабар алып жатышты. Күн арада коюлуп, таңдан кечке чейин, түшкү тыныгууга 1 саат гана берилип, шашылыш түрдө өтүп жаткан сот процесстерине нааразы болушту. Экс-президент Роза Отунбаева, сот системасы биротоло талкаланып, соттор жалаң гана саясий буйрутмаларды аткарып калганына кейип келет. Мен ойлойт элем, ушу бул азыркы Текебаевдин үстүндөгү сот, Саляновнын үстүндөгү сот бизге баарыбызга колубузга көрсөтүп атат. Ушу сот дегендин акшмалтайы такыр чыгыптыр да. Такыр мына. Бул сот дегенибиз ушунчалык мына адилетсиз. Закон дегенде мына кенеген. Бул сот чынында бул саясий үчүн алып аткан эле бир буйрутманы аткарып аткан процесс болуп атат. Бул мындай бир сырттан сот залына келген киши дароо эле ошону көрөт эле. Аида Саляновнын адвокаттары сот Кубанычбек Касымбековдун чечимине нааразы. Алар лицензияны узартууда кылмыштын курамы жок экенин документтер, жүйөлөр менен далилдеп беришкендерине карабай, мындай чечим чыгып жатышы саясий куугунтук дешет. За 2 месяца до возобновления лицензии. Это уже в материалах дела есть, это уже установленный факт, но судья почему-то сослался на этот довод гособвинения, даже не посмотрев приобщенным материалом защиты, что именно мы где показали все полностью, все пробелы, какие есть в следствии, и что это дело было полностью сфабриковано и направлено именно направлено против точно прям Аиды Соляновой за ее мнение
потому что сегодня осудили человека за мнение. И Елисеев консалтинговая компания ачывалды ушул негизиндеги. Анан биз сотто түшүндүргөнбүз. Далилдерди алып келгенбиз. Консалтинговая компаниялар лицензияны алардын алдында да 2 ай мурун эле ачылган. Анан кийин лицензия алган. Кантип анан алардын ортосунда взаимосвязь бар да? Ушундай кызыктай чечим чыгарып койду даже невозможно. Ал эми Салянованын тарапташтары анын үй мүлкүн конфискациялоо чечимине таң калышууда. Алар Салянова мамлекетке зыян келтирген жок. Бул зулумдуктун көз көрүнө белгиси гана дешет. Бул саясий кугунтук эле, ошентип эле түшүнсө болот. Андан тышкары 5 жыл жана конфискация дейт. Конфискация кайсынысына конфискация кылат? Бул мамлекетке эч кандай зыян келтирбесе, бюджетке зыян келтирбесе, жөн эле тиги мурунку практикада эле элдин мүлкүн алганга мындай көн калышкан, бул соттагы ошондой туура эмес чечимди чыгарып койду. Ал арада жаш активисттер Салянованын 5 жылга кесүү өкүмүнө каршы ойлорун айтып, маалымат жыйын курушту. Алар соттун чечими мыйзамсыз. Соттук териштирүүдө Салянова тарабынан эч кандай мыйзам бузуу фактылары табылбаса дагы, сот аны камакка алуу чечимин чыгарды дешет. То, что происходило в Ленинском суде, я сам был свидетелем на двух заседаниях, также смотрел практически все заседания прямого эфира. И могу сказать одно. Что безупречные выступления адвокатов, все доказательства невиновности Аиды Джанишбековны, они были не услышаны. Если ей принесли бумагу за подписью, чтобы подписать и возобновить лицензию, на тот момент, если не было по закону, как уже доказали наши уважаемые адвокаты, по закону, самое главное, что должно быть верховенство закона у нас в Кыргызстане. Сейчас мы видим, что в судебной системе происходит произвол. Ошол учурда эгерде кылмыш иши козголбогон, издөө жарыяланбаган адамга лицензиясын узартууга милдеттүү болуп табылат. А бул жерде бийлик качан гана Аида Жеңишбекова ошол бийликке оппозициялык маанайда бийликтин былыктарын чукуп чыгып баштаганда булар ошол Максим Бакиевдин жакын адамы болгон Елисеевдин лицензиясына байланыштуу кылмыш ишин козгошту. Бирок козгоп жатканда баягы булардын мен ойлойм пландары баягы чийки болуп калганда себеби Елисеевдин булар тарыхына карап эле Елисеев Максим адам болгон демек ошонун лицензиясын узарткан давайте ушул шылтоо менен биз Салянова кылмыш ишин козгосок утуп чыгабыз деген. Бирок алар ага чейин ошол учурда Салянова баягы лицензиясын узартып аткан мезгилде Елисеев кылмышкер болгонбу, кылмыш иши козголгонбу, издөө жарыяланганбы деген маалыматтарды алган эмес. Бул жерде бийлик кара күчкө салып Аида Жеңишбекованы баш ийдирип эптеп мойнун толгоп сындыруу аракетин көрүп жатканы Бешиктеги балага да белгилүү. Буга уда Атамекен Социалисттик партиясы Салянова карата чыгарган Ленин райондук сотунун өкүмү мыйзамсыз жана адилетсиз болду деп билдирүү таратты. Депутат Аида Саляновага карата чыгарган Ленин райондук сотунун өкүмү мыйзамсыз жана адилетсиз болду. Бардык мыйзамдардын одоно бузулушу менен бул иш саясий куугунтук экени ачык көрүнүп калды. Судья Кванычбек Касымбеков жактоочуларды жарыш сөзгө чакыруудан баш тартты. Ал эми Аида Саляновага акыркы сөз сүйлөөгө мүмкүнчүлүк дагы берген жок. Кылмыш ишиндеги күбөлөр жалган адамдар болуп чыкты. Себеби мамлекеттик каттоодо андай адамдар катталган эмес. Жасалма кылмыш иши башкы прокуратура, УКМК тарабынан ишке ашты. Бул Кыргызстандын сот системасынын тарыхында эң бир абийирсиз өкүм болду. Бийлик ушундай эле ыкма менен Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевди, оппозициялык саясатчылар Бектур Асанов, Кубанычбек Кадыровду, элдик парламенттин мүчөлөрү Талгарбеков, Колубаев, Гусев, Калматов, Султановты камап отурушат. Жакынкы арада эле болбогон иш үчүн Канат Исаев дагы камакка алынды. Соттор жогорку жактын буйругун аткарып, укук коргоо органдары бийликтин куралына айланып калды. Адвокаттар Саляновану күчөтүлгөн тартипте 5 жылга камоо тууралуу чыккан өкүмгө макул эмес. Алар шаардык сотко даттанышарын билдиришти. Ал эми депутат Саляновага чыккан чечим азырынча күчүнө кирбейт. Күчүү баласы 14 жашка чыкканда жазасын өтөйт. Айта кетсек, учурда Саляновануун кызы 2 жашта. Динар Турдугулова, Ринат Эляманов, Жалбырактыгы.